Bir kездерде bir de köçөсү асфальт болгон Баткен шаары бүгүн башкача. Баткенге шаар статусу берилгенден кийин калктын саны өсүп 20 миңден 30 миңге чейин жетти. Мындай маалыматты журналисттер менен болгон жыйында айткан мэр Жаныбек Жалалов акыркы 3 жылдын ичинде шаардын бюджети 44 миллион сомдон 65 миллион сомго өскөндүгүн айтты. Борбордук көчөлөрүнө ушул 4 перекрёсткө шаардын бюджетинин эсебинен 4 светофорду орноштурдук. Шаардын поликлиникасы жок эле ушуну бөлдүрүп биз ГСВ 1, ГСВ 2 кылып шаардын поликлиникасын ачып, имаратын таап, ремонтун болуп, бүгүнкү күндө шаардын элине өзүнүн кызматын көрсөтүп атат. Туруктуу өнүгүү карай багытталган Баткен шаарында социалдык көйгөйлөрдө өздүгү менен чечиле баштады. Таза сууга таңсык болуп келген шаарга суу түтүшчүлөрү тартылып, тейлөөнүн түркүн сапаттары да жакшырган. Кафелерибиз иштеп атат. Баткенге чыксак мурда ач калчу элек. Азыр кайсы кафеге кирсең курсагың тоёт. Анан баары жок жакшы. Кудайга шүгүр, мына ал соода түйүндөр ачылып атат. Мурдагы салыштырмалуу Баткенибиз өтө жакшы өнүгүп атат. Бир 10 жыл, 15 жыл мурда мен билишимче бул жер бир кичинекей бир айылдай сезилчү эле да. Анан бери азыр мына облус болгону бери кичине бир көрүнүктүү имараттар салынып атат. Элдердин бир мындай байлыгы жетишкенин билбейм. Баары жакшы болуп атат, бирок шаардын ичинде тазалык жакшы болбой атат да. Шаардагы экинчи көйгөй тазалык менен базарлардын чатагы. Бейшембиден башталган Баткен шаарындагы базарлар ишемби күнгө чейин уланат. Натыйжада тазалык тармагында иштегендер 3 күнгө созулган базардан калган таштандыларды жыйнап үлгүрбөй жатышат. Күндөлүк турмуштагы ушундай оош кыйынчылыктарга карабастан Баткен шаарына өткөн жылы 117 миллион сомдук инвестиция тартылган. Ал эми жаз айларында Түркия өлкөсүнүн ишкерлеринин делегациясы Баткенге келип, Баткендин өрүктөрүн кайра иштетүүчү завод курууга ниеттенишүүдө. Ушул Баткен негизги элдин кылган тирикчилиги окуатуу ушул өрүктөн болгондуктан биз ошону бир кайра иштетүү заводун куруу маселеси боюнча келишимдерге кол коюп Малача Баткен шаарларын достоштуруп келдик. 15 жыл тарых эсеби менен алганда көп убакыт эмес. Бирок ошого карабастан бул аралыкта тарыхы узун, кылым карткан шаарлардын катарына кошулуп бараткан Баткендин келечеги кең деп айтсак болот. Адылбек Акматов, Рысбек Мазейт уулу, Коомдук 1-канал, Баткен шаары.